Маселен, азыр бойдок турмушка чыга элек кыздар гамбургер жеп атышат, сиз айткандай энергетик ичип жүргөндөр бар. Бала төрөйүн деген учурда сөзсүз таасирин тийгизет деп Ооба, ойлойм. таасирин тийгизиши мүмкүн. Көбүнчөсү кичинекей балдарыбызда ички билиосун, мондойча айтканда, общий биз өзүбүз чоңдордун арасына кошуп жууганыбызда ушундай болот да. Турмушка чыга элек айымдар болсо, анда турмушка чыккан соң көбүнчө кош бойлуу боло алышпайт. Чач, таш ушундай нерселер да болуп калышы мүмкүн. 3 литрден да көп банкадай болгондо бизде ушундай учурлар болот. Кош бойлуу айымдарда аппендицит болуп калышы мүмкүн. Кош бойлуу айымдарда өтүндө таш келип операция болуп калышы мүмкүн. Жатын ылдый түшмөктүү сыртка чыгып калган учурлар болот. Баарыңарга салам, сиз Т-медиада дализде кепти көрүп жатасыз. Биз бул чыгарылышта аялдардын ден соолугу тууралуу талкуу кылууну туура көрдүк. Бүгүн биздин студиябызга Ош шаардык клиникалык ооруканасынын гинеколог УЗИ дарыгери Зарина Исмаилова жеке келди. Саламатсызбы? Куш келипсиз. Саламатсызбы? Рахмат. Биздин сунушубузду кабыл алып келип бергениңизге ыраазычылык билгизебиз. Анан алгач эле суроо. Мен кече жакында эле Ош облустук репродуктивдик борборго барып калдым. Анан ал жерде бир эле врачка кезекке күткөндөр 50-60ка чейин жетет экен күнүнө. Анан акырын барып эмне маселе бар бул жерде деп сурасам, баары эле төрөй албай жаткандыгын, кимдир бирөө 5-6 жылдан бери төрөй эле, кимдир бирөө 2 жылдан бери деп даттанышты. Чындап эле маселе курчпу? Азыр аялдар арасында төрөй албагандар күчөдүбү? Ага эмне себеп болуп атат? Аял кишилерибиз 10 жыл мурунку бейтаптарды алсак, азыркы учурда абдан өзүнө караган жана ден соолугуна кам көргөн айымдар абдан көбөйдү. Анан өз ден соолугуна кайдыгер көрүп, балким өз убагында айызы келбесе да, бул менде боло береттир, өтүп кететтир, бир күн келеттир деп да караган айымдар бар. Анан ар кандай инфекция, воспалениялар болушу мүмкүн. Аны да өз убагында дарылабай жүргөн айымдарыбыз көп. Демек, ошол убагында дарыланбоонун айынан төрөбөгөндөр көбөйүп атат. Ошол да бир себеби болушу мүмкүн. Сиздерге деле ошол маселелер менен кайрылгандар барбы? Маселен, айына дейбизби? Канча адам кайрылат? Айына эми ар кандай айымдар кайрылышат. Көбүнчөсү бизге ооруканага жаткан айымдар кабыл алышат, келишет. Андан сырткары киста, миома, операция керекпи, керек эмеспи, ошол маселени чечүү боюнча дагы кайрылышат. Анан жана сиз айткан бесплодие боюнча бул гормоналдык да нарушение болушу мүмкүн да. Аялы жана күйөөсү экөө тең барабар дарыланыш керек. Ошондо натыйжасы болот. Биз өз стадиясы бар, жеңил жана орто жеңил деген. Ошол стадияларын карайбыз. Глубокий, аябай абдан көп жыл, 8-10 жыл болсо, анда биз өзү текшерип көрүп, тиешелүү адистерге жөнөтөбүз. Бирок бизге келип текшерүүлөрдөн соң биз толук маалымат бере алабыз да, сиз кош бойлуу өзүңүз боло аласыз же боло албайсыз деп. Анан бул болгону ачыкталдыбы, мурун ачыкталбай жүрүп, же чындап эле акыркы жылдары төрөй албаган аялдардын саны көбөйдүбү? Анан буга эмне себеп болуп атат? Ооба, чындап эле акыркы жылдары абдан көбөйдү. Себеби инфекциялар болуп атат. Андан да өз убагында дарыланбагандан да болуп атат деп ойлоймун. Мисалы, жаңы эле турмушка чыккан кыздар деле боюнда болбой атат да. Анан буга эмне себеп болушу мүмкүн? Кандай инфекцияларды жуктуруп алышат аялдар же кыздар? Мен ойлойм, бунун бир себеби, себептердин бирөөсү деп ойлойм. Бир канча себептер абдан көп да себептери. Ошол именно бул айымда кайсыл себеп болуп атканын аны изилдөөлөрдүн натыйжасында анан айта алабыз. Анан питание да болушу мүмкүн деп ойлоймун. Өзүңүздөр билесиздер, азыр энергетиктер, жанагы фастфуд, туура эмес тамактануу дагы алып келиши мүмкүн деп ойлоймун. Анан иммунитети төмөн да болуп атат деп ойлойм да. Илгери 20 жыл мурунку апаларыбызды, чоң энелерибизди алсак, алар
дайым мондай эми айылдын тамагы, үйдөгү жумуртка, айылдын сүтү, айраны деп дагы айтсам болот да, ушундай тамактанышчу. Азыр көбүнчөсү гамбургер жеп, бат жей турган тамактарда тамактанып атышат деп ойлойм да. Анан эми турмушка чыккан айым боюнча эми бул күйөөсүнө байланыштуу деп ойлойм. Маселен азыр бойдок турмушка чыга элек кыздар гамбургер жеп атышат, сиз айткандай тез татымдуу тамактарын жеп атышат, энергетик ичип жүргөндөр бар. Демек ушул кийин турмушка чыгып бала төрөйүн деген учурда сөзсүз таасирин тийгизет деп. Ооба, таасирин тийгизиши мүмкүн. Негизи кыргыздарда ушундай түшүнүк бар го, эгерде аял төрөй албай атса, же келин төрөй албай атса, ушул төрөбөдү деген жаман ат ошол аялга жүктөлөт да. Анан ошол репродуктивдүү борбордо иштеген бир врач мындан адашпасам 5-6 жыл мурда айткан эле, азыр эркектер арасында дагы тукумсуздук күчөп атат, эркектер дагы мындай маселе болуп атат аларда дагы депчи. Сиз ошол аялдардын гинекологиялык ооруларын дарылап атып дейбизби, ошолор менен маектешип атып, сизде деле мындай байкоо болсо керек. Баланын жаралбай атышына эркектердин тукумсуздугунун таасири канчалык болуп атат? Ооба, ал деле туура айтасыз. Эркектерде да көп болуп атат. Ошол эле гормондук нарушение болушу мүмкүн. Аял кишилерде эле 10 жыл мурун көбүнчөсү аял кишилерди текшерип, эркек кишилер аз эле процентти алчу да. Азыркы убакытта теңме тең болуп атат да десем жаңылышпайм да. 40-60 десем да жаңылышпайм. Бирок биз сөзсүз түрдө биринчи айымды текшерип, себеби эркектерге караганда айымдын текшере турган гормондук системасы, иммундук системасы, ошол эле кан, ошол эле азара, ошол эле кандын в общем составын текшерип, анан айта алабыз да. Эркектикин бир эле күндө келип, урологдор УЗИ жасашат, андан сырткары тиешелүү анализге тапшырышат, и результатын сразу билсек болот. Айымдарда текшерүү үчүн бир айда бир яйцеклетка бир тарапында болот, экинчи айда экинчи тарапында болот. Ошолго прям күндөрүнө карап, сааттарына карап да анализ тапшыртырабыз. Демек, маселен сиздерге 10 аял ошо төрөй албай келип аткан болсо, ошонун канча пайызы эркектердин себебинен болуп атат? Ошонун 35-40%га жакын десем да жаңылышпаймын. Аны тиешелүү адистер карайт, урологдор. Эркек кишилерди, биз айымдарды карайбыз. Бул мындай мен көрүнөйүн, менде маселе бар экен деп өзүнүн көйгөй маселесин моюнга алып текшерилген эркектер көбөйдүбү же кандай? Текшерилген эркектер кантип айтсам, акырына жеткенде гана барышат деп ойлоймун. Көбүнчөсү алар уялгандыктанбы, мен дарыгерге көрүнсөм намыстанганданбы, мен дарыгерге көрүнсөм, балким менде таанышым көрүп калса, оорукчан деп ойлойт деп айтып калышат да. Ошон үчүн көбүнчөсү аялынан сурашат. Аялынан биз адис катары аялынан сурайбыз да, кандай болуп атат, эмне маселе жаралып атат деп, анан аял кишини бүткөн соң, анан күйөөсүнө өтөбүз. Мен ушул эфирди алып чыгам дегенде мага бир таанышым суранды, аны сизден жообун алып берейин деп ниет кылып атам. Бир 5 жашар кызы бар экен. Ал кызда айрым учурда ошол иш кийимдери жыттанып, анан кан келип аткандай сезим калып атат деп, бирок врачтарга баруудан тартынып атам, эмне кылышым керек, кайда барышым керек, барышымды деле билбейм депчи. Анан 5 жашар кыздагы бул жагдай нормалдуу эле көрүнүшпү? Эгерде нормалдуу эмес болсо, анда эмне кылыш керек? 5 жашар кызда бул нормалдуу эмес. Көбүнчөсү кичикей балдарыбызда ички билиосун, мондойча айтканда, общий биз өзүбүз чоңдордун арасына кошуп жууганыбызда ушундай болот да. Кичикей кыздын ички кийимдерин чоңдордон башка жууш керек. Эркек баланыкында, кыздыкында Ооба. Айрым учурда только кичикей кыздардыкын сөзсүз түрдө башка жууш керек. Эмнеге?
Себеби чоң айым менен, айымдын ич кийими менен апасы ошол эле апасынын кичке кыздын ич кийимин караңыз да. Кичке кыздын эми эле могу 5 жашар кыз абдан кичке да. Ада эч кандай инфекция болушу мүмкүн эмес, ал эч жерден жуктуруп алышы мүмкүн эмес. Только ошол көбүнчөсү учурлар ушул бирге жуулганда ушунда болот да. Биз детский гинекологко барыңыз, кичикей айымдарды көрүүчү өзүнүн дарыгерлери бар. Областной больницада мен билишимче бар, көбүнчөсү ошол жака жөнөтөбүз. Сырттан караганда баардык эле гинекологиялык оорулардын баардыгы бери дегенде жана гигиенаны сактабагандан башталса керек деп ойлойм. Ооба, туура айтасыз. Анан кайсы эң алгачкы гигиеналык мындай эрежени дейбизби, тартипти сакташ керек? Эми биз өзүбүз билебиз, кир машинага ич кийимди көбүнчөсүн салбоого рекомендовать этет элем. Анан күндө ич кийимди алмаштырууга, анан өзүнүкүн башка жууганга рекомендовать этет элем. Ошондо биз жанакы инфекцияларды дагы инфекциялардан арылсак болот да, өзүбүздү сактап алсак болот. Эки башка жуугандан башка дагы кандай талаптар дейбизби, эрежелер бар? Гигиенаны кантип сакташ керек дагы? Өз убагында жуунуу. Анан сөзсүз түрдө жылына бир жолу дарыгерге текшерилүүгө кайрылыңыздар деп айтамын. Бул совсем оорусу жок, эч бир жалып жок, эч кандай көйгөйү жок айымдарга ушундай рекомендовать этебиз. Если көйгөй бар болсо, сөзсүз түрдө анализден соң биз айта алабыз. 3 айдан соң сиз көрүнүшүңүз керек же 6 айдан соң келишиңиз керек деп да айтабыз. Мындай соц тармактарда жайылып жүрөт, анан адис катары сизден так маалымат алгым келип атат. Азыр этеккердин түсүнө жараша ошол аял эмне менен ооруганын аныктаганга болот деп айтып атышпайбы? Чындап эле аныктаса болобу? Анан өз алдынча ошол тесттер бар деген да сөздөр бар. Ошол тестти жарандар өз алдынча алып колдонуп аныктай алабы же сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылыш керекпи? Ал маселе боюнча бул жерде маселе бар же жок деп эле билсек болот да. Мисалы, айыздын өзүнүн мындай өңү бар. Ошолдон коюураак, абдан жагымсыз жыт менен келсе, бул сөзсүз түрдө бир нарушение бар деп ойлоймун. Анан тесттер боюнча, тест бул СПИД, ВИЧке каршы эле тесттер бар. Углубленно бул вируспу же бактериябы же кайсыл инфекциянын түрү экенин билиш үчүн, эмнеде көйгөй билиш үчүн сөзсүз түрдө адиске кайрылыш керек деп ойлоймун. Өзүнүн адиси бар. Эгерде түс ашыкча карарып кетсе кандай коркунучтар бар? Көбүнчөсү гормондук нарушение болсо, ушундай цвети абдан мындай темный болуп кетиши мүмкүн. Анан айына 2 жолу келиши мүмкүн же өз убагынан көбүрөөк келиши мүмкүн. Эң орто эсеп менен 5 күндөн 7 күнгө чейин келиши мүмкүн. Кээ бир айымдардыкы 10 күндөн да көп келип калат да. Ошол да нарушение. Эгерде азыр айтып атпайсызбы, нормадан ашыкча келсе депчи. Эгерде ушунун баардыгын аял айдыгер карай турган болсо, дарыгерге убагында кайрылбай турган болсо, кандай бул кайсы оорулардын башталышы дейинби? Анан кандай тобокелчиликтер күтүлөт мындай учурда? Мындай учурда турмушка чыга элек айымдар болсо, анда турмушка чыккан соң көбүнчө кош бойлуу боло алышпайт. Болушу кыйын. Себеби инфекция жатындан өтө дагы түтүкчөлөргө өтүп кетсе, анда түтүкчөлөр жабылып калып атат. Жабылып калат, аны ачыш абдан кыйын. Ошол учурларга келиши мүмкүн. Анан сырткары гормондук нарушение, бул зооп болушу мүмкүн, же көкүрөк безине да влиять этиши мүмкүн. Андан да ошол. Ошондо көкүрөктө без пайда болушуна дагы ушул этеккер таасир этеби? Болушу мүмкүн.
Жатын менен көкүрөк экөө бириккенде көкүрөктө маселеси бар айымдын сөзсүз түрдө гинекологко жөнөтүшөт. Сиз женский жактан да маселеңиз бар деп айтышат. А биз жактан да биз көргөндө маселе бар болсо, ошол эле киста же опухоль бар болсо, же миома бар болсо жатында, көкүрөгүндө да болушу мүмкүн. Тиешелүү анализдерден соң биз маммологко жөнөтөбүз. Негизи гинекологиялык оорулар менен оорулар жашаргандай мындай таасир калтырат. Анан сиздерге канча жаштан баштап кайрылышат? Анан чындап эле ушу гинекологиялык, ошол айтып атасыз, миома, киста деген сыяктуу, жада калса жатындын рагы деген оору күчөп атат. Жашарып атабы? Ооба, жашарып атат деп ойлоймун. Себеби диагностикада да азыр абдан технологиялар өнүккөн. Технологиялар өнүгүп, технология бар болгондукка байланыштуу биз так жана туура диагноз кое алабыз. Жана бейтапка так жооп бере алабыз. Канча жаштан баштап кайрылып атасыздар? 18 жаштан өйдөсү. Канча жашка чейинкилер кайрылышат? 60 климакстан өтсө да кайрылышат сөзсүз түрдө. Ошол 18 жашар кыздар кайсы ооруларга көбүрөөк чалдыгып атышат? Көбүнчөсү гормондук нарушение болушу мүмкүн. Бетине бир бүдүрлөр чыгып, угрилер көп чыгып атат деп да кайрылышат. Биз текшерип келгенде гормондук нарушение болушу мүмкүн. Биз илгерки, мен көбүнчөсү эле илгерки 20 жыл мурунку айымдар менен азыркы айымдарды мындай салыштырамын да. Азыркы айымдарыбыз көбүнчөсү импульсивно кабыл алабыз да, кичинекей маалыматты да абдан жүрөгүбүзгө жакын кабыл алышат, прям реакция кылып, монтип сарсана болуп, кыжалат алышып, ошондой болот да. Эми турмушта ар кандай учурлар болот. Турмушта жеңил оор маселелер да болуп калышы мүмкүн да. Ошонун дагы бүт оорулар стресстен деп ойлойм да. Бир себеби стрессте болушу мүмкүн. Согуш учурунда буга бир далили, согуш учурундагы айымдарыбыздын айыздары келбей калган. Себеби алардын бүт ою күйөөлөрүндө, аталарында жана байкелеринде болгон да. Сарсана болушуп, айыздары келбей, ошол убакта төрөт абдан түшкөн. Эми азыр согуш жок да. Жок, азыркы айтып атпаймынбы, жакын алышат деп, жакын алып атышат да. Буну илгерки 20 жылдык мурунку айымдарыбыз, апаларыбызды карасак, көбүнчөсү макул же болуптур деп моундай спокойно эле реакция кылышат да. Азыркы айымдар абдан моундай куурч кабыл алышат. Балким бул интернетке байланыштуу, бир киста деген сөздү укса эле болду, прям стресс болушуп, уктай алышпай, ошондой болуп келишет да көбүнчөсү. Биз аларга түшүндүрөбүз. Бул анчалык прям сарсана болуп, прям конец света эмес. Бунун өзүнүн дарылары бар, тиешелүү анализ соң дарыласа болот деп айтабыз. Мен жакында эле мындай шок абалга келдим десем болот. Мындай такыр эле башка чөйрөгө түшүп келип калдым. Жаш кыздар менен сүйлөшүп калдым. Анан алар өздөрү студенттер экен. Анан ушул студент кезде кайбири таблетка ичип боюнан түшүрүптүр, кайбири врачка барып боюнан алдырыптыр да. Анан статистика деле көрсөтүп атат, акыркы жылдары ушул аборт кылдыргандардын саны көбөйүп атат депчи. Сиздерге дагы ушул аборт менен кайрылгандар көппү? Анан эмне үчүн аборт кылыш керек? Кандай шартта аборт кылганга медицина же мыйзам жол берет дейли? Анан аборт алдыр, эми баладан кутулуп койду. Баланы жасап алды, баладан кутулуп койду. Анан аялдын жеке организмине бул кандай зыянын тийгизиши мүмкүн? Бул жаш кыздарыбыз эми кош бойлуу болсо, көбүнчөсү бала жакшы эмес болуп калышы мүмкүн. Балада ичиндеги түйүлдүктүн абалы жакшы эмес болуп калышы мүмкүн. Бунун өзүнүн УЗИде көрө турган бир маркерлор бар да. Ошолордун натыйжасында биз айта алабыз. Сизде балаңыз жакшы эмес болуп калыптыр, же өспөй калыптыр, чоңойбой калыптыр. Ошондой эле хромосомдук аномалиялар болушу мүмкүн. Синдром Дауна, Эдвардса дегендер бар. Ошол учурларда биз рекомендовать этебиз
медицинский показаниялар болгон үчүн прекращать этишиңиз керек деп. Анан турмушка чыга элек айымдар боюнча айтсак, булар өз бүгүнкү күнүн ойлоп калышат да, бүгүнкү күнүн срочно түшүрүп алдырып калышым керек, эл билбеш үчүн, башка болбош үчүн деп. Көбүнчөсү бизге келердин астын алар ойлонушат да, мен досуман сурап көрсөм же Google'га жазып көрсөм кандай кылам, же аптекага барып мен ал жактан сурап көрөм деп. Эң акыры бизге келишет. Өзүнүн ден соолугуна кайдыгер карабаган айымдар бизге келишет. Ушундай болуп калды, кандай кылам, дальнейшем эмне кылам деп. Сөзсүз түрдө биздин кабинетте баары стерилдүү, ошол абалда жасалыш керек деп ойлоймун. Тиешелүү адистерге жөнөтүлөт. Анан аптекадан азыр аптекага запрет бергенден соң айымдар да азыраак болуп атат. Бирок аптекада сатып коюп атат да бул таблеткаларды да боюнан алдыруучу. Ал кандай оорлукка алып келиши мүмкүн? Ал айымда кровотечение болушу мүмкүн. Көп убакытта 1 ай, 2 ай, 3 ай айымдар жүрө беришет. Анан качан башы айланып тура албай калганда бизге келишет. Же төрөт үйүнө барышат. Ал учурда гемоглобин текшерсек 50-60 болот. Ошондой да учурлар болуп калат да. Ал айымга абдан зыян. Айталы ошол таблетка ичти, анан болбоду, анан силерге барды, акыры эми бала жарабай калды, алыш керек аны. Алгандан кийинки баладан кутулду, анан аялдын организмине өзүнө дагы кандай таасирин тийгизет? Айымга бала алуу болуу мүмкүнчүлүгү дейбизби? Кандай? Эң сонун суроо бердиңиз. Прям азыр 21-кылымдын суроолору да. Кош бойлуу болсо болбосо, буга чейин төрөбөсө кош бойлуулук болбой деле калышы мүмкүн да. Анан аборт сөзсүз түрдө кийинки кош бойлуулукка тоскоол бериши мүмкүн. Бир себептеринин бири. Аборт болгон соң, эми ойлоңуз, организм даярданып алды, мен 9 айдан соң төрөйм деп гормональный система өз настрой болуп атат, күнүгө өзгөрөт да. Анан бир күн эле сразу жок болуп калды. Ошол убакта биз өз убагында тиешелүү анализдерди тапшыртырып, тиешелүү дарыларды назначать этип, өз калпына келтиргенге аракет кылабыз. Бир жолу боюнан алдыргандардын канча пайызы кайрадан боюнда бүтпөй калат? Мындай проценттик эсептөөлөр барбы сиздерде? Статистиканы сурап атасыз. Азыркы күндө бул жерде аборт кылдырган соң да айттым, жогоруда айтып кеттим, өзүнүн калпына келтирип, өз убагында дарыгерге көрүнүп турса, албетте бул айымдар кийин кош бойлуу боло алышат. Бирок болду, мен аборт кылдым, баладан кутулдум, мага башка эч кандай көйгөй болбойт десе, өзүңүз билгендей эле инфекция дагы көбөйүшү мүмкүн. Мен бала кезимде мындай цистит, анан миома, киста болуп калыптыр деген сөздү кээде окучу элем. Анан азыр эми ар бир экинчи аял десем, балким жаңылышармын. Жок, жаңылышасыз, экинчи айым десеңиз. Мындай чөйрөмдө аябай эле миомам бар экен, кистам бар экен, алдырышым керек экен деген көйгөйлөр менен жүргөндөр көп да. Анан бул оорулардын күчөшүнө эмне себеп болуп атат? Кайрылгандардын көрсөткүчү кандай? Кайрылгандардын көрсөткүчү мурунку эле абалда. Азыркы учурда уюлдук телефондор, интернет көп болгонуна байланыштуу биз ошол жактан да алып маалымат көрүп атабыз. Ошон үчүн биздин кулагыбызга көп угулгандай болуп атат да. Миома бар, киста бар деген маселе. Миома деген эмне бул? Же киста деген эмне бул? Киста деген дагы, кистанын да өзүнүн бул чоң тема, абдан углубленно көп бөлүнөт. Бирок биздин жалпак тилде айтканда, киста же алдыра турган, операция жолу менен алдыра турган, же өз нормада боло турган, жана өзү кетип кала турган болушу мүмкүн да. Бул этпи, эт сыяктуу бир нерсе болот. Бул эми ийишникте болот көбүнчөсү. Бизде 2 ийишник бар айымдарда. Ошолдо өз убагында ар айда бирден жумуртка бышып,
өзү жарылыш керек. Ал гормоналдык нарушение болгондо өз убагында жарылбай калат, ошол киста болуп калат. Анан көрүнбөй жүрө берсе, айызы келбесе да, 2 айлап, 3 айлап келбесе да көрүнбөй жүрө берсе, бунун размери чоңое берет. Размери ушундай даражага жетет, уже кичи зарасы чыкпай калган даражага жетип калганда биз уже алдырганы аргасыз болобуз. Буну алганда да киста теманы биринчи жабайлы. Ошол кистаны 2 жол менен алынат. Чоң операция жасап, же азыркы 21-кылымга байланыштуу лапароскопический операция деп коет. 1 сантиметр аппараттар менен кирип, камералар менен кирип, ал кистаны алып чыгабыз. Ошол анан сөзсүз түрдө операция кыла турганда кисталар бар болуп калышы мүмкүн. Жанакы эле ичинде суу эмес, ичинде ар кандай нерселер болушу мүмкүн да. Ошол эле ириң болушу мүмкүн, ошол эле чач, таш, ушундай нерселер да болуп калышы мүмкүн. Акыркы мен жашоомдо эң чоң киста бул 3 литрден да көп банкадай болгон да. Бул каякта сакталып ошол 3 литр кайда жүрө берет? Ал ичинде жүрө берет да. Бул айымыбыз көбүнчөсү эми азыркы айымдарыбыз баягы дарыгерге көрүнбөй эле мен дарыланам, тапка барып деп жүрө берген болгон да. Анан балким бул кош бойлумун деп ичим чоңоюп атат, кош бойлумун, бирок УЗИге барбайм деп жүрө берген да. Ошол айымыбыз эң акыр уже кичүү заралары чыкпай, чоң зара жак чыкпай калган, биз уже текшерип баштаганда абдан чоң киста деп тапканбыз. Жана срочном порядке операция кылып алышыбыз керек дегенбиз, и операция кылып алдык аны. Анан айымыбыз бошоп, ушундай жакшы дем ала албай, эми ойлосоңуз ичиңизде 3 литр постоянно ал 5-6 жылдан бери жүргөн да. Өпкөсүнө да өйдөгө көтөрүлүп, жеген тамактары деле ашказанында көтөрүлүп, ушундай учур болгон да. Айымыбыз жашоо бар экен, эмне мен өз убагында көрүнбөдүм деп аттын кылды. Өз кистанын пайда болушуна эмне себеп болот? Гормоналдык нарушение болушу мүмкүн. Ошол элеби же бир канча себептери барбы? Себептери көп абдан. Жана эң көп себептеринин бири гормоналдык нарушение деп эсептеймин. Анан миома темасы боюнча, миома сөзсүз түрдө нерседен келди деген ушул күнгө чейин пока белгисиз. Бирок себептери бар. Ошол эле инфекция болушу мүмкүн, же бул жерде да гормоналдык нарушение болушу мүмкүн. Жанагы зоб болушу мүмкүн, зобтон кийин да пайда болушу мүмкүн. Көкүрөктө да безден ары пайда болушу мүмкүн да. Бул опухоль деп эсептейбиз. Опухоль бир ишик, но бунун да доброкачественный жана злокачественный болушу мүмкүн. Тиешелүү анализдерден соң биз так айта алабыз. Кайсы операция жолу менен алынабы ошондо? Бунун да түрү болот. Размери чоңое турган, же балалап көбөйө турган болушу мүмкүн да. Именно бул айымда кайсы түрүнө жана классификациясы бар, кайсы түрүнө кирилишин текшерүүлөрдөн соң биз айта алабыз. Айталы ошол 3 литр киста менен жүрүптүр деп атпайсызбы? Бул аялда мындай балалуу болуу мүмкүнчүлүгү кайрадан барбы, же миомасын маселени алдыра турган болсо операция менен, же жанагындай өзүңүз айткандай компьютердик бир каражаттар менен алына турган болсо кайрадан организм төрөй алабы? Сиз жана жогоруда айтып кеткен кызыктуу бейтапыбыз жөнүндө сурап атасыз. Бул айымыбыз уже климакста болчу, бала чакалуу, ошон үчүн кистаны алганбыз. Эгерде жаш эле келинде маселен ушундай киста болуп туруп алына турган болсо, ал кайрадан балалуу боло алабы? Бул дагы чоң маселе. Биз көрөбүз, яичникте пайда болот да бул кистачы. Көп учурда яичниктин ичинде фолликулдар бар, эне жумурткалар бар. Аларды калтырабыз, кистанын өзүнүн эле капсуласы менен алып салабыз. Албетте балалуу боло алышат. Эми менин жаман оюмбу же кандай билбейм. Маселен сиздер врачтар дайым мындай себептерин так айтасыздар. Анан миома күчөп атат, киста дагы бар, анан жатын моюнчасынын рагы көбөйүп атат. Анан бул келип чыгуу себеби, дарылануунун жолдору ар кандай болушу мүмкүн, бирок жалпылап бир таасир эткен бир нерсе
барбы деген ойда. Маселен, адамдардын моралдык жүрүм туруму бузулду, же биз жалаң химикат жеп калдык, же биз такыр кыймылдабай кечке ушу компьютер тиктеп калдык. Ушунун баардыгы келип ушул аялдардын гинекологиялык жактан ооруларынын түрлөрүнүн көбөйүшүнө, ошол айтып атасыз, гормоналдык бузулуулар көбөйдү депчи. Ушу жалпылап айтканда аялдар ушул оорулардан алыс болуш үчүн эмнелерди кылыш керек, же эмнелерден алыс болуш керек деген суроо. Мен ойлоймун, жатындын рагы сиз айтып аткандай абдан көбөйдү. Жана бир күн келип эле ушундай диагнозду угуу же бизге бейтапка айтуу абдан оор. Бунун бирден бир себеби жатындын моюнчасында нерв волокналары жок да. Башка жерибизге ошол эми бул жара да, мындай биздин тилибизде айткандай, башка жерибизге андай жара чыкса, прям катуу ооруду, ашказанына чыкса, тамактана албай калдым деп прям бат бара калышат да. Кээ бир айымдарыбыз бар, эми бизди эсептесек гинекологиядан жакта айымдарыбыз оорубадыбы, значит менде оору жок деп ойлошот да. Бир оору пайда болсо, менде бир жерим оорутмак деп ойлошот да. Ошолго көбөйдү деп ойлоймун. Анан өз убагында кайрылып, жылына сөзсүз 1-2 жолу көрүнүп, дарыгерге кайрылып, тиешелүү анализдерди тапшырып, дарыланып турган айымдарда мындай оорулар болбойт деп айта аламын. Эмне үчүн ошол азыр айтып атпайсызбы, жана сезбейт депчи, бирок бир белгилери болобу, маселен, алгачкы белгилери балким бир жери тартышы ооруйт же бир нерсе болот дегендей. Боордо, өпкөдө дагы нерв жок, ошон үчүн жүрө беребиз деп калышат, бирок ошентсе деле бир белги балким көзүнүн астына так түшөт дегендей. Мындай алгачкы белгилери кандай болот ушу жатын рагынын башталышынын? Көбүнчөсү эрозия болот. Эрозия предраковый состояние деп айтып коет. Эрозиянын өз убагында дарыланбаган соң, ошонун натыйжасында да ушул илдетке алып келет. Бул эрозия кайда пайда болот? Бул эмне деген оору? Эрозия деген бул жатындын моюнчасында жара пайда болот. Ошондой ооручу, биз өзүбүздүн жалпак тилде айтканда. Эрозия пайда болгондо оорутуп, мындай сездиреби аялга? Жок, сездирбейт. Ал деле сездирбейт. Ал деле сездирбейт. Буну профилактикалык диагностикага келген соң, гинекологияга келген соң, ошондо көрүп бейтап биле алат. Ага чейин такыр билбейт. Ага чейин такыр билбейт. Ошон үчүн жана рак болгондо 4-үнчү стадия болуп кетиптир, 3-үнчү стадия болуп кетиптир деген себеби ушул экен. Ооба, ушул. 1-инчи стадия, 2-инчи стадия эч нерсе билинбейт. Эч нерсе билинбейт. Көбүнчөсү эч нерсе билинбей, профилактикалык учурда эле көрүнөт. Анан эрозиясын өз убагында дарылаган айымдарда болбойт көбүнчөсү. Ал үчүн деле убагында врачтар өз убагында кайрылыш керек. Ооба. Анан генда маселесин көтөрө кетсем болот, ушул жерде ген да куушу мүмкүн. Эрозия. Жок, жатындын рагы. Бул апасыны биз көбүнчөсү айында эрозия же жанакы рак болсо, биз абдан сурап баштайбыз. Сиздин апаңыз барбы, жокпу? Тайэжеңиз барбы? Ал кандай ушундай рак менен өтүп кеткен туугандарыңыз барбы деп анда тактап баштайбыз. Көбүнчөсү ооба, мен 2 же 3 тайэжем ушундай болду деп айтып калышат. Бул ошондо ген апа тараптан берилүүчү. Апа тараптан берилиши мүмкүн, ооба, көбүнчө учурда. Маселен айталы, ошол апасынан өтүп кызына жукту, анан ал аялдын дагы кызы бар да. Ал алдын ала ошол рак болгонго чейин ооруну алдын алып кала алабы, кантип алдын алыш керек эгерде ал ген аркылуу берилип аткан болсо? Өз убагында дарыгерге кайрылып, тиешелүү анализдерди тапшырып, дарыланып турса, мындай оор илдетке чалдыгышпайт. Бул эми сөзсүз операция менен анан химиялык жана дарылоордон кийин жүргүзүлсө керек, рак болгондон кийин. Рак болгондон кийин биз тиешелүү адистерге жөнөтөбүз. Сөзсүз түрдө направление жазып колуна, ушул дарыгерге кайрылышыңыз керек деп направлять этебиз. Эми сактануу боюнча суроо берейин деп атам. Сактануунун оптималдуу варианты катары спираль сунушталат. Анан жана медициналык үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда мындай
Мен бир чети барып таң калдым. Мындай кадимкидей базардагыдай соодалашуу бар экен да. 500 сомдугу бар, 2000 сомдугу бар, анан 8000 сомдугу бар, кайсынысын коесуң депчи. Анан айрымдары болсо эми спиральда баары бир ошол эгерде коргош керек боло турган болсо ал деле бул деле коргойт деген көз караштагылар бар. Чындап эле жана алтыны бар, күмүшү бар дегендер пайдасын тийгизеби же спираль баардык эле спиральдин ролу бирдейби? Биринчи сактануучу каражаттар тууралуу сүйлөшсөк, бул прям мен абдан сүйүүчү тема. Потому что оору келгенден кийин анын натыйжасы менен мындай бороться эткенден көрө алдын алган эң сонунда. Ошолго сактануучу каражаттар биринчи таблетированный форма бар. Таблеткалар аны күндө ичиш керек. Бул чисто индивидуально, ар бир бейтап мен үчүн индивидуально. Ошол эле спираль балким сизге дал келбейт, дал келбей калат. Ошондо биз сүйлөшүп баштайбыз да, сизге таблетка ыңгайлуу, аны күндө ичиш керек, минустарын, плюстарын айтып баштайбыз. Ошол. Анан уколдор бар. 3 айга созулат, 3 ай коргойт. Жылына 4 жолу алып турушат. Мындай айымдарыбыз бар. Жок, мен спираль койдургум келбейт атат. Мен бөйрөгүмдө воспаление бар экен, же болбойт экен, мага суук келиши мүмкүн. Ошого мага укол эле жакшы деп айтышат. Ал укол гормональный препарат, эми гормондук десе эле прям семирип кетет экенмин, болбойт. Бул эми индивидуально. Сиз алып көрүңүз дейбиз. 3 айдан соң анын действиясы токтойт да, 3 айдан кийин сиз алмаштырсаңыз болот деп айтабыз. Ошол уколду бул жерден сайып беребиз. Анан сиз айтып өткөн спиральдардын да түрү бар. Спиральдардын 1 жыл, 3 жыл, 7 жыл жана 10 жылдыктары бар. Ошол эле күмүш менен жана алтын менен бар. Кээ бирки айымдарга индивидуалдык подход дегендей эле сизге мисалы үчүн мандарин жаксам менин организмиме жакпай калышы мүмкүн да. Буну качан биле алабыз? Сиз келип мандаринди жегенден соң биле алабыз да. Ошондой эле бул айымга если только маткасына жатынында эч кандай нарушение жок, бир эле матка толук формасына дал келеби, дал келбейби, ошол учурлар дал келсе биз ошондо салып беребиз. Даже ушундай айымдар болот. Алтын салып берсек, ал организмине жакпай калышы мүмкүн да. Анда алмаштырганы рекомендовать этебиз. Ошол. Анан гормоналдык да спиральдарыбыз бар. Жанагы айызы абдан көп, 1 ай, 40 күн келген айымдарыбызга да мирена деп айтабыз. Гормоналдык спиральдарыбыз бар. Аны өзүңүз алып келсеңиз, биз коюп беребиз дейбиз. Ал миренаны бар жок эле гинекологдор мойнуна ала өшпөйт да койгону. Бул спираль басы деле кымбат болгон үчүн буга ответственность дагы керек. Анан мен сөзсүз түрдө айтамын, УЗИнин контролунда жасаган спираль эч качан мындай жаман болбойт да. УЗИде көрсөк, маткаңыз канча сантиметр, канча миллиметр, ошолго карап спиральды рекомендовать ете алабыз. Көп айымдарда кээ бирки учурда жатыны маткасы да, мындайча айтканда балдары эгиз төрөгөн айымдарда же балдары мындай чоң болуп төрөлгөн айымдарда маткасы чоң болот. Бул айымдарга Т формадагы спираль болбойт. Ал түшүп калышы мүмкүн. Аларга чоңураак төгөрөк формасындагы спиральдарды коюп беребиз. Анан эң акыркы азыркы жаңы чыккан 5-6 жыл болду. Биздин мамлекетке келгени импланты деп коет. Ал эми плюс жагы абдан көп. Ошол эле спиральдын плюсу бар жана минусу бар. Минустары бул сөзсүз түрдө сиз тиешелүү анализ тапшырып, дарыланып, жолдошуңуз дарыланып, андан соң биз коюп беребиз. Имплантыны биз айызына карабай туруп эле только кош бойлуу болбосо колуна коюп бере алабыз. Бул да 3 жыл, 5 жыл, 7 жылдык болот. Бул деле бирок кимдир бирөөгө жагып, кимдир бирөөгө жакпай калышы мүмкүн. Балким жакпай калышы мүмкүн, албетте. Аллергия болушу мүмкүн. Буну дагы чисто индивидуально карайбыз. Бирок айымдарга кээ бир айымдар бар, мен спираль койсом, айызым 20 күн, 30 күн келип кетет. Ошолго же оорутат. Абдан чувствительный айымдарыбыз бар. Мен абдан чувствительныймын, мен зорго төрөдүм. Ошого мага имплант эле коюп бериңиз, мага ошол имплантты мен имплантты тандайм деп келишет. Анда имплант обезболивающий менен анан коюп беребиз.
азыр суук келиши мүмкүн деп айтып калбадыңызбы? Эми медицина буну изилдеп бүтсө керек, чыкса керек. Суук келет, ысык келет деген чынбы? Же бул элдин эле оозундагы Жок. түшүнүктөр? Бул элдин да оозунда бар, бирок бизге сиз өзүңүз айткандай эле спиральдын составында темир же алтын болушу мүмкүн, же медь болушу мүмкүн. Ал нерсе бөйрөгүндө шамалдашы бар болсо, андан мону орчундуу маселе болсо, анда биз коюп бербейбиз. Ал влиять этиши мүмкүн да. Демек Таасир тийгизет, ооба. Мындай кыргыздарда ырым-жырымдары көп го. Маселен, сиз айткандай жатын ылдыйраак туруп калса, бала ылдый түшүп калыптыр деп эмчи-домчуларга барып көтөргүзөп. Анан маселен аял төрөгөндөн кийин сүтү суюк экен, ушунуку ысык болуп коюланып кетсин деп ысык пышкан нанды көкүрөгүнө тагат. Же ушул сыяктуу эми толгон токой алдын ала төрөттүн алдына чейин деле мындай ырым-жырымдар бар да. Булар канчалык аялдын ден соолугуна, гинекологиялык маселелерине таасир бере алат, жардам бере алат же бере албайт? Бул сурооңуз дагы мага абдан жакты десем болот да. Ушундай дарыгермин, ата-энемин тарбиясы жада калса, ар бир бейтапты мен судить этпейм да. Ар бир бейтап ошолго ишенеби? Пожалуйста, жасаңыз. Бирок ошол эле учурда дарыгерге да көрүнүңүз деп айтмакмын. Ошондой эле религия боюнча деле карасак айтабыз да. Эч кандай биз бөлбөйбүз. Ал ошолго ишенсе, пожалуйста, ишенсин, карасын. Биздин маселебиз көйгөй менен келдиби? Аны сапаттуу чечип бергени аракет кылабыз. Эми дарылоонун айыгынын эң биринчи этабы бул ишенүү дейт го. Демек, ишенсе таасирин тийгизип калышы мүмкүн экен да. Бирок только эле жанагы мен только эмчи-домчуга барып боюмда болот дегенге да мен каршымын да. Ал жерде эми элестетиңиз, бизде гинекологиялык кабинетте бүт бар жогу, стерилдүү бүт бар жогу азыркы кылымга байланыштуу баары бир жолу колдонуучу каражаттарды колдонобуз. Ал жерде ал кандай каражаттар берет, чөптөн дарыларды жасап бердим, мен тиягыма коюп койдум, бирок ала албайтам деп да көп келишет. Карап, жууп, тазалап алып берген учурларыбыз да көп болот да. Ошондо инфекциялар жууп калышы мүмкүн. Сиз УЗИ боюнча да дарыгер деп атпайсызбы? Анан баягы бойго бүткөндө биринчи 3 айлык, анан экинчи 6 айлык, анан 9 айлыгында сөзсүз баргыла УЗИге көрүнгүлө деген сунуш берилет дарыгерлерден. Анан ошол эле учурда мындай ага карама каршы жак бар, УЗИге түшө берсең балага зыян эмеспи дегенчи. Кимисине ишенели биз? Жөнөкөй адам. Бул жөнүндө да мен абдан изилдеп чоң пост жазып чыкканмын да. Мурунку машиналарды карасак, машиналарга салыштырам да мен УЗИ аппараттарды. Абдан абага зыян. Бензин, ошол эле газ абага зыян. Азыр эми билесиз, ток менен колдонуучу машиналар бар, алар абага совсем зыяны жок. Ошондой эле экономичный да. Ошондой эле УЗИ аппараттарыбыз ошондой да. Илгерки аппараттарыбыз чын эле абдан зыян. Текшерип келгенде баланын жүрөгүнө кадимкиде оорутуп, кадимкиде бала жүрөгүн уктурбай качып калат. Өзүнүн эми домиги бар да, ошонун домигине прям аркасынан чуркап жүрөсүң, жүрөгүнү таба албайсың да, потому что баланын жүрөгүнө оорутуп жатат. Азыркы УЗИ аппараттар, мына биздин оорукананы алсак, Ош шаардык клиникалык ооруканасы, мен жетекчилериме чоң рахмат айтмакчымын. Жазып атып, ушинтип алып берди бизге. Аппараттарыбыз жаңы деп айтсам да жаңылышпайм да. Бул балага зыяны жок. Бизде ушундай учурлар болот. Кош бойлуу айымдарда аппендицит болуп калышы мүмкүн. Кош бойлуу айымдарда өтүндө таш келип, операция болуп калышы мүмкүн. Ошол учурларда биз кош бойлуу айым, анын апасы наркоздо жатат, бирок бала кадимкидей эле кыймыл аракетте. Ошонун жүрөгүнү карап, абалыны карап, операцияга чейин жана операциядан чыккандан кийин УЗИ менен карап турабыз.
жүрөгү жакшыбы деп под контролем УЗИ. Бизде операционныйыбызда башка УЗИ бар. Реанимация, операциядан соң реанимация бөлүмүнө которулат, наркоздон ойгонгу чакта. Ал жакта да УЗИ аппараттарыбыз бар. Жана өзүбүздүн жеке кабинетибизде дагы УЗИ аппараттарыбыз бар. Ойгонгон соң баланы карап, жүрөгүнү текшерип турабыз. Зыяны жок деп айтсам да жаңылышпайм, жана зыяны абдан аз. 3 айлык эмне үчүн УЗИге сөз түшүш керек? Өзүнүн Эмне пайдасы бар? Өзүнүн күндөрү болот. План боюнча УЗИге түшкөнүн рекомендовать этебиз. Биринчиси кош бойлуу болдуңуз, болбодуңуз, бар же жок. Экинчиси баланын жүрөгү бар, өз убагында сокту же сокподу. Кийин скринингтер бар. Албетте ал скринингтен өтө турган, сөзсүз түрдө өтүшүңүздөр керек деп рекомендовать этет, кеңеш беребиз. Себеби именно ошол скрининг убагында эсептеп беребиз. Поликлиникадагы врачтар дагы бейтаптарына эсептеп берет, кош бойлуу айымдарга ушул күнү барыңыз деп. Ошол күндөрү биз текшерип көрө турган жана показательдер бар, маркерлор бар да. Хромосомдук аномалия бул айымдын баласында бар же жок деп көрсөтө алабыз. 12 жума, 11-ден 13 жумага чейин биринчи скринингти көбүнчөсү тартабыз. Бул учурда синдром Дауна, Эдвардса деген синдромдор бар. Ошол илдет жок, ошол илдет менен кабылбады деп биз айта алабыз да. Если ошондой мондай подозрение болсо, ошол показательдер высокий чыкса, биз уже в дальнейшем тиешелүү анализдерге жөнөтөбүз, скринингтен и генетикке жөнөтөбүз. Анан бирге чече алабыз. Ошондой эле экинчи скрининг биз эсептеп беребиз, кийин качан келесиз деп. Ошондой эле үчүнчү скринингте да 32-33 жумасында бейтапка айта алабыз. Анан буга баары жок эле айымдарды жана скринингтин анализдерин боюнча болуп атат. Эми УЗИ эми баары жок эле тапшырышат, УЗИге түшүшөт. Бирок скринингтин анализине баары жок бейтаптар жөнөтпөйбүз. Барларда гана. Ага 35 жаштан улуу айымдарда көбүрөөк кездешет. Бул учурлар. Ошол убакта рекомендовать этебиз. Эмне үчүн андай болот? Себеби ошол 35ке чыккандан кийин изилдөөчүлөрүбүздүн болуп өттү эксперименттер. Аларда ушул жакшы эмес синдромдор менен төрөлгөн балдар көбүрөөк. Ошого байланыштуу. Аял төрөгөндөн кийин 40 күн өзүн караш керек деп кыргыз айтып коет го. Дарыгерлер арасында деле убагында ошо 40 күндө жакшы тынбай калган экен, ошон үчүн кайрадан ооруп атат деген сыяктуу көз караштар бар. Сиз эмне дейсиз? Мен ойлоймун, 40 күнүчө айым төрөгөн соң өзүнө абдан жакшы караш керек. Нелерди кылбаш керек? Ушундан баштайлычы. Нелерди кылбаш керек десек, үй тиричилик, үй жумуштарын муздак сууга колуну көп салбаш керек. Үй жумуштарын көбүнчөсү аткарбоого рекомендовать этебиз. Андан кийин өзүнүн ден соолугун жакшы карап, жылуу кийинип, жай болсо деле төрөгөн айым 40 күн ичи өзү эми төрөлгөн ымыркайдай болуп калат. Организми ушунчалык слабый. Төрөгөн айымдарыбыз ушундай отурса, эшик ачылып калган же жабылып калган алар сезишет да. Мен сезип атам, эшик ачылып калыптыр, шамал мага уруп атат деп ушундай сезилип калат. Ошого айымдарыбызды 40 күндөн соң УЗИге түшүп коюңуз деп да рекомендовать этебиз. Аял кишинин организми жашоодо өз өмүрүндө бир канча жолу стресске кабылат деп айтышкан. Бул бойго бүтүү же төрөө учурундан кийинби, ушул сыяктуу. Анан сиздерде мындай жалпы мындай эсеп барбы? Кандай учурда аялдын организми стресске кабылат? Анан ал стресстен кантип чыгыш керек? Сиз төрөт маселеси боюнча сүйлөшүп атасызбы же в общем 18ден баштап жанагы климакска чейинки айымдарды айтып атасызбы? Ал убакта ушул убактагы айымдарыбыз кош бойлуу убагында өзүн абдан караш керек. Кош бойлуулук 9 ай болот. 9 ай ичи жолдоштору туура түшүнсүн деп да кеңеш беребиз. Анан психологиялык жактан дагы более спокойно болуп,
өзүнө карап мектептерге барып, кош бойлуулук айымдар үчүн мектептер ачылган. Ошол жакта башка айымдарды көрүп настроениялары бат-бат алмашат да. Анан биз айтабыз, позитивный жактарды көбүрөөк алыңыз, позитивный жаңылыктарды көрүңүз, позитивный историяларды угуңуз деп айтабыз да. Потому что абдан мындай чувствительный болуп калышат да. Мектептерге барганда ал жакта повторный экинчи же үчүнчү төрөп аткан айымдарга салыштырмалуу биринчи кош бойлуулук айымдар абдан баягы монтип айтсам прям кыжалат, сарсана да. Ар бир жерин пайлашып, мен бул жерим ооруп калды, тиги жерим, башым, бутум, колум, эми бул 9 айга кусуп атам же көңүлүм айланып атат деп калышат. Ошол болгону 9 ай чыдап койсо, 9 айдан кийин өз калпына келет организм. Рахатын көрө берет деңиз. Ооба. Азыр соц тармактарда мындай аябай тренд болуп атат дейинби, кандай жатын ылы түшүп кетсе аны көтөрөбүз, анан кыскасы интим гимнастика менен баардыгын түздөйбүз, баардык гинекологиялык маселелер болсо мага келгиле деген коуч тренерлер дейбизби, ушундайлар аябай көбөйдү. Арасында врач деле бар, врач эмес кесиби башкалар деле үйрөтүп атат да. Бул интим гимнастиканын ошол аялдардын гинекологиялык маселелерине кандай мындай пайдасы бар? Анан ушул интернеттен чыккан баардык эле активисттердин артын ээрчие бериш керекпи? Кандай кеңеш бересиз? Мен кеңеш берер элем, айымдардын жатыны дагы бул чоң. Сиз өзүңүз билесиз, спорт менен алектенген айым менен спорт менен алектенбеген айымдын айырмасы өтө чоң. Ошондой эле жатын гимнастикасы ар дайым чуркоо менен, гимнастика менен алектенген айымдардын жатыны өз калпына келиши мүмкүн. Бирок мондай оор учурлар кездеши мүмкүн. Кош жанакы эгиз төрөгөн, 2 же андан көп же баласы абдан чоң, 4 килограмм, 5 килограмм төрөгөн айымдарыбыз да бар. Ал учурларда же өз убагында карылбаган же көп төрөгөн айымдарда да кездешет, жатын ылдый түшмөктүгү сыртка чыгып калган учурлар болот. Ошол учурларда анда уже эч кандай гимнастика жардам бербейт. Аны өйдөгө көтөрүп кое турган операциялар бар. Ал учурда биз өйдөгө көтөрүп коебуз. Бирок көтөргөндөн соң дагы болду, мен операция болдум, мен дальнейшем болду, бүттү, эч качан жаралбайт деп айтыш абдан кыйын. Антип айтпайбыз да. Сиз дальнейшем өзүңүздү карап, гимнастика менен занимать этип, физкультураларды жасап туруңуз же парктарда басып өзүңүздү караңыз деп айтабыз. Демек кыймылдап туруш керек, көп отуруп компьютерде отура берген болбойт, тынымсыз кыймылдап туруш керек. Ооба, кыймыл аракет болуп туруш керек деп айтабыз. Эми климакс боюнча сурайын деп атам. Бул климакс деген эми жалпылап билебиз, бирок эмне бул? Анан эрте климакска кабылган учурга эмне себептер болот? Климаксты узартыш үчүн аялдар эмнелерди кылып туруш керек же кылбаш керек? Биринчи очередте айымдарыбыз өзүнү караш керек. Өзүнүн психологиялык абалыны жана состояниясын дайым карап туруш керек. Көбүнчөсү климакс эрте да келип калышы мүмкүн. Ал учурда мондай оор учурлар, жакынын жоготуу учурларда айым абдан жүрөгүнө жакын кабыл алып, ушундай стресстен чыга албай 1 жыл, 2 жыл, 3 жылдап, прям 5 жылдап жүрө берет. Ошол учурда айызы токтоп калат. Бул канча жашта? Эрте дегенде? Эрте дегенде 30 жашта, 35 жашта. Нормада өзү 45 жаштан кийин, мен айтпаймын, айта албаймын, 45 жаш болду, сиз климакссыз деп. Климакстын убактысы да 48-55 жашка да көбөйүшү мүмкүн да. Бул өзүм айткандай эле состояниясын өзүн жакшы караса, жана эле гендик куйт деп айтамын. Анан көбүнчөсү менден сурап калышат, климакс учурунда
мен ушундай күтүп алышат да, ушундай айымдарчы. Мен климакста курбум, ушундай көңүл айланып, баш ооруп, эч нерсе жакпай, кысылып, ушундай симптомдор болот экен. Неге менде болбойт атат? Мен климакс эмесминби дейт да. Ошондо да мен айтамын, бул да индивидуально. Сиз өзүңүз жашоого позитивдүү карап, өзүңүздүн кыла турган, өзүңүздү тапкан болсоңуз, өзүңүздүн профессияңызды, өзүңүздүн жакшы көргөн профессияңыз менен алек болуп, өзүңүздүн состоянияңызды сонун алып жүрсөңүз, климакс сизде эң сонун өтөт. Жанакындай симптомдор болбойт. Анан сиз стресс болуп, кичинекей эле нерсени прям жакын алып, конфликтный болуп, уруша кетип, кээ бир айымдар бар, урушканы таптаяр болуп турушат да, урушпай калса алар, мен стресс болдум, эч ким менен бүгүн урушпадым деп да турушат. Анда айтам, ай урушпай эле коюңуз, эмне кыласыз деп да айтабыз. Ошондой да учурлар болот. Ал айымдарда прям жүрөктөрү дүкүлдеп, жүрөктөрү абдан бат согуп, эч нерсе жакпай, маршруткага чыга алышпай, жөө басып же таксиде ушундай жүрүп калышат. Климаксты кечеңдетиш үчүн, кечеңдетүүнүн мындай жолу барбы? Кантип кечеңдетиш үчүн эмнелерди кылыш керек? Биринчи очередь гигиенаны караш керек. Таза жүрүш керек. Экинчи, өзүнүн состояниясын карап жүрүш керек. Стресске кабылбай, нервиңди сактап жүрүш керек, Эми желательно стресске кабылбаңыз деп да, моундай нерсе болсо деле, эми батыраак ушул маселени кыскартсаңыз деп айтсам туура болот да. Стресс болдубу? Аны сиз стресстен чыгуу убактын сиз контролдойсуз. Аз убакта чыгасыз же көп убакта, бирок сиз өзүңүзгө убакыт коюшуңуз керек. Канча убакта мен чыгам? Кенже, мен сага могу стресске кабылдыңбы? Болду, мен сага 1 жума берем же 5 күн берем, 5 күндөн кийин сен болду өзүңө келип калышың керек деп убакыт берсеңиз, сиз кыскартасыз. Биз кээ бир айымдар бар, илгери 10 жыл мурунку нерсени кексиринип, эстеп, прям ошону китеп кылып айтып беришет да. Ошондо ушундай болду эле, Ошондо ушундай болду эле, мен ошону ушундай кабыл алдым эле, апам ушинтип койду, атам ушинтип койду, же кайненем, эми апаларыбыз, кайненелерибиз, алар бизди туура жолго гана үнөмдөйт деп айтам, үгүттөйт деп айтамын. Биз алардын кеп кеңешин угуп, өзүбүзгө жага турган нерсени кабыл алып, макул деп койсок, бизден эч нерсе кетпейт деп ойлоймун. Кексиринбешибиз керек деп ойлоймун. Дагы эмнелер мындай кандай кеңештерди бересиз ушул аялдык касиеттин узагыраак болушуна? Дагы эмнелерди? Стресс, таза жүрүш керек, анан физкультура. Кыймыл аракетте болуп туруш керек. Рахмат эжеке, биздин суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн. Мен сизге азыр 30 секунд эркин микрофон берейин, балким жалпы аялдарга кайрыла турган, айта турган кебиңиз бар. Айта турган сөзүм бүткүл Кыргызстандын, айрыкча мен жашап аткан берекелүү Ош шаарымын айымдарына келе жаткан 8 март майрамдары менен куттуктаймын. Жана 4 сапыр ырым бар болчу, окуп койсом. Аял зат жаз гүлүндөй сулуусуң, жарык берип күн нурундай жылуусуң, өчүрбөй коломтонун отун жаккан бүлөөнүн берекеси кутусуң. Сүйүктүү биздин апакелер, эже-сиңдилер, жаз менен кошо жарк эте кирип келген 8 март майрамыңыздар кут болсун. Мээримге толгон жүрөгүңүздөр, чексиз сүйүүңүздөр, чеп сымал бекем күчүңүздөр, талыкпас эмгегиңиздер, чыдамкайлыгыңыздар үчүн терең таазим. Ден соолугуңуздар чын, өмүрүңүздөр узун болуп, жашоонун балдай таттуу мөөнөттөрүн жакын адамдарыңыздын курчоосунда өткөрүп, үй бүлөңүнүн көркү сактоочулары болуп жүрө бериңиздер демекчимин. Сиздерге мени чакырган үчүн абдан чоң рахмат айтмакчымын. Ишиңиздерге албан ийгиликтерди каалаймын. Рахмат, сиздин бул каалооңуздан кийин мен сөз сүйлөй эле коеюн деп атам. Сону бүтүрүп бердиңиз, ишиңизге ийгилик. Аялдарга, жалпы кыз келиндерге пайдаңыз тийсин, элге кызмат кылыңыз демекчибиз.
Достор, биздин берүүбүз аягына чыкты. Бүгүн биз аялдардын ден соолугу тууралуу кеп кылдык. Бүгүн студиябызга Ош шаардык клиникалык ооруканасынын гинеколог УЗИ дарыгери Зарина Исмаилова эжеке келди. Берүүнү мен Кенжебүй Маматсадыкова алып бардым. Кайрадан кийинки эфирлерде жолугушканча аман туруңуздар.